орундар пайда болду деп белгилеп алды. Министрлик кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун төрагалыгы астында министрлик менен ведомстволор жетекчилеринин катышуусунда жыйын өттү. Аткаруу бийлигинин өкүлдөрүнүн отурумуна шаар мэрлери менен район акимдери дагы күбө болушту. Аларга министрлик кабинетинин жыйыны кандай өтөрүн, чечимдер кандай кабылданарын көргөзүү үчүн атайын катыштырылууда. Жыйындын башында Акылбек Жапаров өткөн жылдагы өлкө экономикасындагы көрсөткүчтөргө токтолду. 2023 жылы тарых ичекти сиздер менен чогу басып өттүк. Бул ички дүн продукциябыз 1 триллион 228 миллиард 900 миллион сом болду. Өсүү темпи 6.2%. Былтыр 2022 жылдын жыйынтыгын ички дүн продукцияны сиздер менен чогуу залда өсүүсүн алдын ала 6.5% болду деп прогноздогонбуз. Мына жакында улуттук статком такталган жыйынтыктардын баарын толуктап чыкты. Ал боюнча 2022 жылдын көрсөткүчү ички дүн продукциянын өсүү темпи 9% түздү. Акылбек Жапаров эл аралык институттардын өлкө экономикасындагы өсүүлөргө берген баасы боюнча дагы айта кетти. Эл аралык институттардагы өзлөрүнүн жакшы бааларын берип жатышат. Бул эл аралык валюта фонду, ири финансылык институттун биз буга болгон отчётунда жазып атышат. 2022 жылы Кыргыз Республикасынын экономикасы 6.3% алдын ала өсүшү. Бул темпи боюнча эң чоң кетишкендиктердин бири жана бул 2013 жылдан берки эң жогорку көрсөткүч болуп саналат деп айткан. Ал эми 9% болсо, бул өзү абдан чоң секиректерди белгилейт. Жыйында былтыр социалдык экономикалык жактан ийгиликке жетип, инвестиция тартуу жаатында жакшы иш алып барган 6 айыл өкмөт менен Ош шаарынын башчысы сыйлыктарга татырды. Эң мыкты айыл өкмөт деп Аксы районунун Коштөбө айыл өкмөтү аталды. Өзүңүздөр билгендей, буга чейин баягы ирригацияга, жайытка биз айыл өкмөттүн бюджетинен акча бөлө алчу эмеспиз. Ошо былтыр ачык айылда ирригацияга ошо көп көңүл буруп атат. 1 миллион 900 000 сом ирригацияга жумшадык. Андан тышкары таштанды маселесин айтсак, буга чейин ат башынын өзүндө эле болгон, 2 айылда таштанды чыгаруу ишканасы иштеген эмес. Ага тазалык ишканасын ачып, 3 айылда дагы уже тазалык камсыздап баштадык. Жыйындын күн тартибине 9 маселе коюлган. Биринчи маселе катары Араван районунун Гермето айылында айыл чарба жерин өндүрүш ишканасын ачуу үчүн трансформациялоо маселеси сунушталса, Ысык Көлдүн Ысык Көл районунун Тамчы айылындагы Токой фондунун жерин гольф клубун салуу үчүн трансформациялоо дагы сунушталды. Долбургулай гольф резидент жабык резиденция болуп 32 премиум класстагы коттеждин жана гольф клубтун мүчөлөрүнүн жана меймандарынын жашоосу үчүн 60 квартиранын айлана чөйрөсүнүн бардык ыңгайлуу шарт түзүү курулуштары каралган. Аткезчилик менен күрөшүүдө баажы мыйзамдарына өзгөртүүлөрдү киргизүү боюнча мыйзам долбоору сунушталды. Мындан тышкары баалуу кагаздарды чыгаруу менен курулуш капиталдык оңдоо объектилерди реконструкциялоону каржылоо боюнча токтом долбоору дагы каралды. Биз азыр өзгөртүүнү киргизип, бул баалуу кагаздар биз документтарын болот жана ошо аукцион негизинде өтөт Национальный банктын. А механизм финансирования ошондой эле калат, ошо коммерческий банктар аркылуу ошондой эле размещение болот, ошо КВОнун механизми сакталат. Отурумда этил спиртин өндүрүү жана ага мамлекет тарабынан эң төмөнкү бааны коюу боюнча токтом долбоору дагы каралды. Ошондой эле административдик аймактык реформаны ишке ашыруу боюнча дагы сунуштар берилди. Дүйшөн Шаршенбеков, Руслан Бароненко, ЛТР Бишкек.